Альхамдулилля, биздин кыргыз бауырлар атасына рахмет. Мына ауылда жүрүп, азыр адамдар мешитке келе алмай жүр го. Ауылда жүрүп сақал қоя алмай жүр ғой, сақал, басына орамал ора алмай жүр ғой. Мысалы да, қырғыз бауырларымыз сол Москваның түбінде, орыстардың шарында сақалдарыны қойып, орамалын орап, кешке намазға барып, Құран жаттап, сол Москвада қари болып жатқан жігіттер бар. Атасына рахмет. Біз ауылда жүріп мешітке келе алмай жатырмыз ғой. Көшеде жүргенде штанымыз жыртылып кетейін дейді. Бір кітапты ашып, е, мұғалім сәни немесе бір Құранды алып оқи алмайтынымыз қаншама, қанша. Айтқаның аузы жаман, жылағаның көзі жаман. Неменеңе сен кекірейесің? Байсың ба, байлығың өзіңе. Ертең қабірге тыр жалаңаш кіресің. Күштісің ба, ертең қабірге барасың, шірисің. Сенің бүтін